Досуңдун аялыны аяш десе дүрүспү? Аяш деген сөз ойнош деген сөз дешет, ушул сөз тартыш дейт. Билбейм. Анда аяш ата болсо, кандай, ойнош ата болобу? Аяш апачы? Ойнош апабы? Ак. Аяш деген сыйлаш деген сөз. Аяш атам деген сөз өзүм атамы кандай сыйласам, ушул атамы да ошондой сыйлап, аяп, урмат көрсөтөм деген урматтын бир түрү. Ошон үчүн аяш ата, аяш аба, аяш эне деген сөздөр бар. Ага кыжалат болбош керек. Анан бирок аяш, аяш деп эле ушинтип эркек аял сүйлөшө берген туура эмес. Мен мына кээ бир аяштарымды өзүм тааныбайм. Досторумдун аялдарын тааныбайбыз. Эмнеге таанышың керек аны? Досун таанысаң эсеп, балдарын таанысаң эсеп. Аялдар бирин бири тааныйт. Кээ бир менин досторум аялдардын аялын тааныйт, бирок досторумун тааныбайт. Телевизордон эле көргөн болбосо. Аял бөлөк, эркек бөлөк отуруш керек өзүнчө. Анан отуруп эле аяш, аяш деп бири менен бири сүйлөшө берген болсо, ал этеги ошол аяш барып ойнош болуп кетиши ошондой ыктымалы бар. Жанагы 20 жылдык, 10 жылдык болуп атпайбы, мектеп бүтүрүп алып, анан келет аялы менен, күйөөсү менен, анан аяш, аяш деп отуруп, ошондон анан бузукулар башталып кетет. Ошондон үй бүлө бузулат, ошондон талак түшөт, ошондон ажырашат. Эркек аял бөлөк болуш керек, илажы болушунча, колдон келишинче. Аралашып отурган болбойт, шариятка туура келбейт.